Бүгүнкү күнү ушул жогорку кеңеш тарабынан, анын ичинде лидер фракциялар менен бирге, депутаттар менен бирге бир жыйынтыкка келдик. Бүгүн чынында эле мыйзамдын талаптарына ылайык жогорку кеңештин шайлоосу мөөнөтү автоматтуу түрдө белгиленип калган. Жана ошондой эле кечээ күнү борбор шайлоо комиссиясы да бул жөнүндө расмий жарыя жасаган. Бирок бүгүнкү күнү ушул эпидемиялык абалды эске алуу менен, коомдук саясий абалды эске алуу менен жана экономикалык абалды эске алуу менен биз бүгүнкү күнү ошол жогорку кеңештин фракцияларынын лидерлери, ошондой эле депутаттар бир 10 жакын жалпысынан төмөндөкү мыйзам долбоорун сунуш кылып атабыз. Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамы, Кыргыз Республикасынын президенттин жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын айрым ченемдерин колдонууну токтотуу жөнүндө мыйзам долбоорун сунуштап атабыз. Аталган мыйзамды конституциялык мыйзам, эгер буну биз бүгүнкү күнү кабыл алып берсек, анда баардык ошол буга чейинки каралган мыйзамдагы мөөнөттөр жылдырылат. Кандайча ошол мындай генерик айтып бересиңби? Сиз мына сиздин колуңузда долбоор турбайбы? Анан мында кандай өзгөртүүлөр бар ичинде? Каралган. Бунда ошол мөөнөттүк эле өзгөртүүлөр. Ошол кандай мисалы кеңирме токтотуп кетсиңби? Мисалы алып карасак, бүт ошол конституциялык реформалар бүткөндөн кийин анан калганкы мөөнөттөр аныкталат. Ичинде мисалы жана депутаттардын саны, бир мандаттуу деген сыяктуу өзгөртүүлөр да барбы? Бул мыйзамда жок. Биз бул мыйзам менен болгону жанакы мөөнөт кабыл алуу мөөнөттөрүн, жанакы азыркы мыйзамда каралган мөөнөттөрүн гана жылдыруу маселесин бул аталган мыйзам менен жылдырылып атат. Ал эми конституциянын долбоору ошондой эле ошол талкуу жолу менен кабыл алынат. Ал жерде депутаттар, коомчулук, жарандык коом менен бирге аталган конституциянын долбоорун баардыгыбыз отуруп чечимге келебиз. Бул мыйзамды алып чыккандардын бири ошол супер президенттик бийликти орнотууга аракет кылуу аракети, ушул баш мыйзамды өзгөртүү деген сын пикирлер болуп атпайбы? Анан буга кандай жооп берип атасыз? Жок, сиздин оюңузга кошула албайт элем. Анткени эгерде ошондой болгон болсо, анда мындай талкууга коюлбайт эле. Азыр болгону азыр ушул долбоорлор келип чыгып атат. Анан кандай жол менен кетебиз? Биз баарыбыз чогуу отуруп, айтпадымбы, коомчулук катышсын, жогорку кеңештин депутаттары баарыбыз бирге бул маселени чогуу чечебиз. Анда Сулаймановдор сунуштап аткан мыйзам долбоорунун тагдыры кандай болот? Ушунун ичине эле кирип калабы ал өзгөртүү? Ал деле конституциялык мыйзамдарда? Ооба, ал маселелер ошол азыркы бүгүнкү күнү мыйзам кабыл алынгандан кийин чечилет. Можно скажите, пожалуйста, на русском языке, это ведет к президентскому управлению, вот, ну, это ваше решение? Можно вопрос уточнить? Подскажите, пожалуйста, вот все вот эти вот изменения, которые вы сегодня хотите внести, не приведут ли они к президентскому управлению? Конечно, есть разногласия, и мнения у общества разные. Но никто не претендует на абсолютное утверждение своих мнений. Сегодня все открыто, прозрачно будет проводиться, и я думаю, что к этому мнению присоединяются многие. Проект Конституции сегодня будет направляться в парламент, и там все предусмотренными процедурами, это общественное обсуждение с участием нашего гражданского общества, отдельных политических деятелей будет обсуждаться. И путем таких споров, наверное, будем приходить к иному решению. Мыйзам долбоорунун автору сиз, анан дагы кайсы депутаттар? Мыйзам долбоору жалпысынан бир 10 наш депутат бүгүнкү күнү. Анын ичинде фракциянын лидерлери да бар: Алтынбек Сулайманов, Өмүрбек Текебаев, Жыргал Күрүчбекович. Ошондой эле жана башка депутаттар. Алар учу күнү залда мындай бир аз пикир кечпестиктер, көз караштар кайча болот деле, качан маалда сүйлөшүп, анан бир пикирге келдиңиздер? Түнү менен сүйлөштүңөр. Эми бул албетте жанакы талаштан тастык жарылат, тастыктан чындык жарылат дейт. Саясат бул диалог. Диалог болмосо эн бир да маселе чечилбейт. Бүгүнкү кырдаалды эске алып, биз бир жалпы консенсуска келишибиз керек. А зачем нужно отодвигать сроки? Да, и до какого времени хотите? Какая необходимость?
Сроки отодвигать, потому что с учетом, я уже ответил на этот вопрос, с учетом политической ситуации, эпидемиологической ситуации, а также экономической ситуации, мы должны выбрать правильный путь. И нам нужно время, чтобы прийти к единому консенсусу по проекту изменений и дополнений в действующую конституцию. Это требует времени. Моя еда это что я говорю? Без этого она азок. Моя еда это что? Был масле бонча без мдаглала, был масле бонча без азер аталган мизам долбору талку болот. Азер. Ошого катышсаңыздар бүт бардык мизам долборунда бары камтылган. Ошол жыл маалымат алсаң. Азыркы конституцияны бузууга эсептелбейби? Кандай дейсиз? Шайлоонун мөөнөтүн жылдыруу азыркы иштеп жаткан конституцияны бузууга эсептелбейби? Жок, ошону бузбастан мыйзам чегинде баруу үчүн ушундай чечимдер кабыл алынат. Рахмат.